Мурда саясий себептерден улам келе албай чет өлкөдө жүргөн саясатчы, экс мэр Мелис Мырзахматов Ошко келди. Аны миңдеген колдоочулары борбордук аянттан тосуп алды. Мырзахматов аянттагы элге кайрылуу жасап, жалпы кыргызстандыктарды өлкөнүн бүтүндүгүн, ынтымагын сактоого жана баш аламандык менен талап тоноочулукка жол бербөөгө чакырды. Кыргызстан үчүн, мекен үчүн, тетиги турган желбиреп кызыл туу үчүн, биздин байрагыбыз үчүн бирге болобуз. 2020-жылдын 6-октябрынан 7-октябрына караган түнү 6 жылдан бери куугунтукта жүргөн мурдагы Оштун мэри, Улуттар биримдиги элдик саясий партиясынын лидери Мелис Мырзахматов өз мекенине кайтып келген. Элдин чыныгы патриот уулун 30 миңден ашуун киши Оштун борбордук аянтында тосуп алышкан. Ак ыйлет сынбайт экен, чындык жеңет экен. Мен 6 жылдан кийин силердин маңдайыңарга Алла Тааланын амири менен кайра келип отурамын.